чечимде көрөр. Бул БШК албай койсо өзүнүн укугу. БШК чечимди биринчи соттун чечиминде эле албай койсо болот. Алып туруп да кечигип калдыңар все деп кайра берип коюпка болот. Биз да мыйзамды билебиз. Ошон үчүн бүгүн биз жеңилген жокпуз. Жеңилген жокпуз. Биз аягына чейин туруп, мынакей азыр мына соттон бияка чейин келип, ушул мамлекеттик комиссиясы эчтекеден коркпой артында эл баракет көрсөтүп келдик. БШК! Молодец! БШК! Молодец! БШК! Молодец! Молодец! Милиция! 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 Ушундай тартиптүү, адептүү Биринчи жолу үйдөн окшойт кечирмөз. Милиция эл менен да. Азыр деген борбордук шайлоо комиссиясынын иштей турган мөөнөтү бүткөндүгүнө байланыштуу элдин баары деген үйүнө тарашты. Ошон үчүн комиссиянын эртеңки чечимин угабыз, барыбыз, көрөбүз. Бирок биз ошол комиссиянын чечимине жардам беребиз. БШКга жардамга чыгабыз. Кудай буюрса эл журт, рахмат силерге. Азыр эми кайра эле кетелик, просто эле биз тартипти көргөзөлүк, митингдин жаңы маданиятын көргөзөлүк, Бизде да жим бар, бизде да ачуубуз кетип турат. Бирок сабыр кылалык, Үнүм чыкпай калды. Баары эл үчүн, мамлекет үчүн, жер үчүн. Аксакал бирөөбүз бата бериз кеттик, давайте. Аксакал келип бияка чыгар, ким? Аксакал чыккыла, аксакалдар. Аксакалдар чыккыла. Апалар кимге бирөөлөр чыгып бата бергиле. Күнжан элече батасы берип коюңуздар. Милициядагы бүгүн мынакей чарчап Кагалайын эми бүгүн мынакей ушундай кандай кирдүүдөн ыйланса деле сот дегендин уяты жок экенин көрүп атабыз. Кечке турган ушул энекти актап баягы адилеттик деген сотто калбай калыптыр, көрүп атабыз. Ушундай бир жагынан капка шүрегени киргизгенде болуп жүрдүк. Ол коюп Кыргызстан партиясынын бир денеси көрүнүп турса дагы ошону капка катып уялбайт сот. Анан андыктан эми мына БШК Шайкабек айым ушул жерде бекем турушу керек деп биз күтөбүз. Энелер жаратмандар, энелер рахмандар, аялдарды. Шайкабек айыбызга Кудай берсин дагы. Ушу мына эмен чечкиндүү болуп карабасын деп биз карабасын. Партия Кыргызстан партиясынын документин албаш керек. Мындай бир документ жолобош керек. Элге киргизет мындай дүйнө. Ошон үчүн эл бакыштуу да аяш керек да. Соттордун чечимде соттор эмне Кудайдын уулу болуп кетти.